Асман тиреген тоолор, кереметине көздөй болгон өрөөн жана аны жарып өткөн көк кашка суулар. Кыргызстан керемет кооздуктун курчоосунда жайгашкан. Албетте, мындай жаратылышты өз колубуз менен жасап алган жокпуз. Табияттын берген белеги ушул. Бирок анын талкаланышына салымыбызды кошуп жатканыбыз чындык. Мындай сөз мамиле улана бере турган болсо, бүгүнкү кооздук биз ойлогондон да эрте жоголушу мүмкүн. Сөңкөл кооздугуна чындап кимдер гана суктанбаган. Мисалы, убагында Орто Токойдо ак кийизге хан көтөрүлүп, Кыргызстан жалгыз кызыл тебетей атанган кадимки Ормон Ниязбек уулу тоо арасындагы бул кооздукту көргөндө чындап суктанган дешет. Ал балким өзүнүн бийлигинин күчүн көрсөткүсү келгендер айтор жергиликтүү тың чыкмаларга көрсөтпөй колдонуп жүрүпсүңөр деп опурулуп, керек болсо айыпка жыкканы да айтылып жүрөт. Эми ал учурда хандын сөзүн эки кылмак кайда? Анын айтканы дароо аткарылып, ордосуна көтөрөтүп жылкы айдатылган. Бир убактарда хандын көңүлү түшкөн Сөңкөлдүн азыркы абалы адам суктанаарлык эмес. Балыкчылар салган Кытай тору көлдүн кунарын кетирип, суу жандыктарын азайтса, турист күткөн жергиликтүү тургундар жээкти жөнгөй турган эмес. Само возобновление өсүмдүктөр жок болуп атат. Ошондон кийин баягы чөлгө айланып атат. Эми бир 50 жылдан кийин чөлгө айланып калат. Ушундай эме теория бар да, ушинтип отурсак, ушундай эме менен темп менен жүрө берсек. Сөңкөлдүн башына үйүлгөн бале кандайдыр бир деңгээлде балыктарга байланыштуу. Эгерде сиз билген болсоңуз, 1960-жылдарга чейин бул жерде суу жандыктары болгон эмес. Совет бийлигинин чечими менен белет жана сига балыктары бул жерге кой берилип, алар Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Россияга экспорттоло баштаган. Кийин эмне болду? Убакыттын өтүшү менен Советтер Союзу кулады. Жакын жерде жайгашкан жергиликтүү тургундар жумушсуздуктун айынан бракенерлик менен алектенсе, сууга кой берилген балыктардын саны өсүп, алар канаттуулар буга чейин тамактанып келген суу астындагы өсүмдүктөргө жана омурткасыз жандыктарга кол сала баштады. Ошентип Сөңкөлдөгү экосистема бузулду. Сөңкөл деген соонун көл дегенди түшүндүрөт. Азыркы абалы абдан аяныштуу. Сөңкөлдө сийге баштаган балыктын 10 түрү бар, бирок табият тоо арасындагы көлдү суу жандыктары үчүн эмес, келген куштардын мекени кылып жараткан. Күндүн жылышы менен аймакты канаттуулардын 70ге жакын түрү байырлап келген. Мой дед в своё время, он посетил Сөңкөлдү 1905-1906 жылдары менин чоң атам Сөңкөлгө барыптыр. Айтымына караганда, алат менен көлдүн жээгине келген учурда чочуп учкан канаттуулардын санынан күндүн көзү көрүнбөй калган экен. Мындай көрүнүш абдан таң калтырганын чоң атам өмүрүнүн аягына чейин айтып жүрдү. Поднялось столько птиц, что небо потемнело. Кара элегилек, акку, кооз торуна бул Сөңкөлдү мекендеген куштардын бир эле чети. Көл канаттуулар үчүн балапан басып чыгарууда, жер которууда, миграция учурунда өргүүсү жана эй салуусу үчүн маанилүү пункт. Ошондой эле алардын сакталышы үчүн чоң ролду ойнойт.
20 жылымдын 90-чы жылдарынан тартып, Сөңкөлдө тоо казынын саны азая баштаган. Эгер 1996 жылдын июлунда 133 каз кездешип, алардын ичинен 41 балапан болсо, 2007 жылга карата аталган канаттуунун 10 гана уясы жолуккан. Соңку 5 жылдын ичинде көлдө тоо казын көргөн киши жок. Ушуга байланыштуу Сөңкөл 2011 жылы дүйнөлүк Рамсар тизмесине киргизилген. Эл аралык конвенциянын катарынан орун алганы менен илгерилеген иш көрүнбөйт. Вот Сөңкөл деген аякта жанагы конвенциянын требованиясы боюнча 25 миңден аз эмес, көп 25 миңден өйдө канаттуулар эметиш керек деп, жашаш керек деп, ошондой жерде сезон убагына карата жайындабы же кышындабы. Балык улоого тыюу салган мораторий абалды жөнгө салган жок. Жумушсуздук жергиликтүү тургундарды кыш мезгилинде Сөңкөлгө жетелеп, тор жайганга мажбурлап келет. Адистердин эсептөөсүнө караганда көл түбүндө 8 миңге жакын тор жатат. Кытай тору уулуу зат бөлүп чыгаргандыктан коңшу өлкөлөрдө колдонууга тыюу салынган, бир гана Кыргызстанда эмес. Промысыл баштады, балыкчылар кармай баштады. Аякка жанакы торду чыстай баштады, балык кармаган торлорду. Ошо торду таштаганда ошо эки каздар, башка канаттуулар ошо торго чөмүгөндө ошо торлорго кармалып калып, ошол жактан өлүп атышат. Аймакта шамалга ыргалган бир дагы бак дарак жок болгондуктан канаттуулар көл жээгине жумурткалап келишет. Куштар тукумулай турган аймактар мамлекеттик коруу аталганы менен ал жерди көздүн карегиндей сактаган киши жок. Той чөптүн артынан кубалаган төрт түлүк мал канаттуу урган уяны талкалап кетип жатышат. Куштарга зыян келтиргендердин катарында бодомалдар жалгыз эмес. Приезжали все-таки люди и положим собирали яйца. Ошол жерди байырлаган чавандар жана туристтер жумурткаларды чогултуп, үй жандыктарынын курсагын тойгузганга чейин барышкан. Сууда сүзгөн канаттуулардын уясына кол салган көрүнүштөр бүгүн да уланып келет. Тоо каздарынан тышкары канатын Сөңкөл тарапка какпай калган куштардын саны көп. Буга аларга багытталган тоюттун азайышы жана адам баласынын сууз мамилеси себеп. Вот если там гнездились утки. Сөңкөлдү тоо каздары 100 жылдардан бери байырлап, уя салып келген. Эми алар дагы 100 жылдап кайтып келбейт. Аларга мурдагыдай шарт түзүлсө дагы көңүлү калган канаттуулар такыр уялабай коюшу мүмкүн. Сөңкөл тоо арасында жайгашып, көп жылдар бою адам баласынын колу жетпей тургандыктан гана сакталып келсе керек. Качан гана техника өнүгүп, ар ким өз арбайын сого баштаганда көлдүн кунары кетти. Маалындагы күндүн бетин жаап чыккан миңдеген канаттуулардын жер которушу Сөңкөлдү жоготуп алганыбыздан кабар берет. Бүгүнкү Сөңкөл биздин жаратылышка болгон мамилебиздин жыйынтыгы. Баарынан өкүнүчтүүсү мындай сууз мамиле азыр да уланып жатат.